Кутмандуу күнүңүздөр менен, ардактуу телекөрүүчүлөр, акыркы сааттарга алынган маанилүү маалыматтар менен таанышып алыңыздар. Ички иштер министрлигинин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын Бишкек шаардык башкармалыгы психоактивдүү заттарды жана баңгизаттарды сатуу менен алектенген каналга бөгөт койду. Бул тууралуу аталган мекеменин басма сөз кызматы кабарлады. Жазык кодексинин 267 беренесине ылайык жүргүзүлгөн ыкчам издөө иштеринин натыйжасында Бишкек шаарынын Телеграм социалдык тармагында психоактивдүү жана баңгизаттарды сатуу каналын ачып, интернет аркылуу иш жүргүзүп келген аккаунттун ээси кармалды. Кылмыш ишине шектүү орусиянын 1993 жылы туулган жаран экени тергөөнүн жүрүшүндө белгилүү болду. Жүргүзүлгөн кечиктирилген тинтүүнүн натыйжасында жарандын жашаган жеринен кызгылт сары түстөгү таблетка түрүндөгү кендер жытына ээ болгон белгисиз дары дармек, тамеки тартуу түрүндөгү жабдуулар, керектөө үчүн түтүктөр жана бульбулятор табылып алынган. Соттук химиялык изилдөөнүн корутундусуна ылайык ал психоактивдүү зат экендиги аныкталды. Учурда аталган кылмышка тиешеси бар башка жактарды аныктоо иштери жүрүп жатат. Ал эми Медетбеков атындагы Талас облустук музыкалык драма театрына сатылып алынган музыкалык шаймандар эш жүзүндөгү жогорку баада сатылып алынган. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинен билдиришти. УКМК кылмыш жаза кодексинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган сотко чейинки өндүрүш ишинин алкагында аталган фактыны аныктады. Талас облусунун капиталдык курулуш башкармалыгынын кызмат адамдары мамлекеттик экологиялык техникалык инспекциянын кызматкерлери тарабынан кабыл алуу актысы менен мамлекеттик сатып алуулар процедуралары аркылуу Медетбеков атындагы Талас облустук музыкалык драма театрына жеке компаниялардын 25 миллион сом суммасында музыкалык шаймандарды сатып алышкан. Ыкчам тергөө иш чаралардын жүрүшүндө сатылып алынган музыкалык шаймандардын баасы 10 миллион сомдон ашыкча көрсөтүлгөнү аныкталды. Учурда УКМК мыйзамсыз аракеттерге тиешеси бар кызмат адамдарды аныктоо жана келтирилген зыяндын ордун толтуруу боюнча ыкчам тергөө иш чараларды жүргүзүүдө. Баш прокуратура жергиликтүү кеңештин шайлоосундагы үгүт иштерине байланыштуу эскертүү берип, депутат болууга аттанып жаткандарды мыйзам талаптарын так сактоого чакырды. Бул тууралуу башкы көзөмөл органы тараткан маалыматта айтылган. Прокуратура органдары шайлоодо мыйзам талаптарынын так сакталышы боюнча тийиштүү иштерди аткарып, жалпыга маалымдоо каражаттарына, интернет ресурстарга жана социалдык тармактарда мониторинг жүргүзүп жатканы да кабарланды. Үгүт иштерин жүргүзүүгө аркыл үгүт материалдарын чыгарууга, таратууга мамлекеттик жана муниципалдык кызматчылыктар, атайын мамлекеттик жана саясий муниципалдык кызмат орундарын ээлеген адамдар, шайлоо комиссияларынын мүчөлөрү, байкоочулар, эл аралык байкоочулар, диний ишмерлер, кайрымдуулук менен аракеттенген уюмдардын уюштуруучулары жана мүчөлөрү, өспүрүмдөр, чет өлкөлүк жарандар, жарандыгы жок адамдар укуксуз экендигин башкы прокуратура эскертет деп айтылган маалыматта. Прокуратура жана башка укук коргоо органдары шайлоо мыйзамдарынын бузулушуна өз учурунда бөгөт коюу чараларды көрүүрүн да билдиришкен. Шайлоо алдындагы үгүт иштерин жүргүзүүдө улуттук, этностук, расалык, диний, регион аралык чек көрүүнү кодулоого чакырган гендердик жана башка социалдык артыкчылыкты пропагандалоого же бийликти басып алуу, конституциялык түзүлүштү күч менен өзгөртүү, мамлекеттин бүтүндүгүн бузуу чакырыктарын жасоого тыюу салынгандыгын шайлоочуларга жана шайлоо процессинин башка катышуучуларына түшүндүрүп, мыйзам талаптарын так сактоого чакырабыз деп айтылат кайрылууда. Башкы прокуратура кандай гана формада болбосун шайлоочулардын добушун сатып алууга мыйзам жол бербей тургандыгын эскертти. Андан сырткары саясий партияларга, талапкерлерге жана шайлоо жараянынын башка катышуучуларына мыйзамды сактоо талаптарын айтып өттү. Жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо 11 апрелде өтөт. Баткен облусунун акимдерин жана орун басарларын аттестациялоо жыйынтыкталды. Бул тууралуу мамлекеттик кадр кызматынын маалымат бөлүмү билдирди. Маалым болгондой, аттестациялоонун алгачкы этабы компьютердик тестирлөөдөн бир талапкер баш тарткандыгына байланыштуу жана бир талапкер тестирлөөдөн 50% босогодон кем упай алгандыгына байланыштуу комиссия кызмат ордуна ылайык эмес деп тапты. Ошондой эле акыркы этап ангемелешүүнүн жыйынтыгы менен дагы 3 адамга ушундай баа берилди. Ошол эле учурда
5 талапкер ээлеген ордуна татыктуу деген баа алды. Комиссиянын корутундусу тиешелүү чечимдерди кабыл алуусу үчүн премьер-министрге жөнөтүлөт. Маалым болгондой, бүгүн 17 мартта Жалал Абад облусунун жетекчилери аттестациялоонун акыркы этабынан өтүп жатышат. Аларда премьер-министр Улукбек Марипов 2002 жылкы аксуу окуясында курман болгондорду эскерди деп билдирет өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү. Өкмөт башчы Бишкек шаарындагы борбордук алатуу аянтында жайгашкан 2002 жылкы аксуу окуясында жана 2010 жылкы апрель окуяларында элдин эркиндиги үчүн курман болгондордун элесине арналган монументке гүл койду. Гүл коюу аземине ошондой эле биринчи вице-премьер-министр Артём Новиков, премьер-министр Улукбек Кармышаков, өкмөт аппаратынын жетекчиси Жеңишбек Асанкулов катышты. Мигрант аял өнүгүү түркүгө. Дал ушул долбоордун алкагында 7-11 класстын окуучуларынын арасында эссе жазуу сынагы өттү. Ага Ош, Баткен, Жалал Абад, Талас облусундагы 6 пилоттук айыл өкмөттүн окуучулары онлайн түрүндө катышты. Тынчтыкты жана ынтымакты, мигрант аялдардын өз мекенин, айылын, үй бүлөсүн өнүктүрүүдөгү ролу тууралуу жаш муун көз карашын дил баянда чагылдырды. Кененирээк кабарчыбыз баяндайт. Муслим Жунусов Уркуя Салиев атындагы мектептин 10 классында окуйт. Атасы көп жылдан бери Москвада иштейт. Ал эми апасы чет өлкөдөн келгенине бир аз гана болду. Бүгүнкү сынакта апа майылдын куту деген темада эссе жазып, экинчи орунду багындырды. Апасы алыста жүргөндөгү сагынычын, куса болгон күндөрүн эстеп, энеге болгон жакшы сезимдерин эсседе чагылдырып берди. Ал жерде бардык темалар мага өтө татаал болгон болчу. Ал жерде бир гана апа майылдын куту деген болчу. Ошол тема мага бир аз мындай башын өткөн окуялар болгондон ушундай оңойраак болду. Эсседе мен апамды даңазалап жаздым, апамдын жакшы жактарыны, апамды сагынганымды, апамдын ушу сагынып ушу апамды эстеп, ошо апам ошо Россияда жүргөндө мен апамды сагынып жүргөн күндөрүмдү жаздым. Бүгүнкү конференцияга даярбызбы? Ооба. Азаматтар, баягы дил баяндардын жыйынтыгын укканга баардыгыбыз даярданып турабыз. Төлөс айыл аймагындагы Уркуя Салиева мектебинен сынакка 22 окуучу катышкан. Алардан 2 окуучу 1-чи жана 2-чи орунду жеңип алса, калган окуучулар сертификаттарга ээ болду. Окуучулар долбоордун социалдык тармактарында катталып, берилген темага байланыштуу маалыматтар роликтер менен таанышып, 4 теманын бирөөсүнө эссе жазышты. Мына бүгүн биз өтө кубанычта турабыз. Бүгүнкү сынактын жыйынтыгы чыгып, конференцияга окуучулар Zoom'дан катышышты. Бул биздин мектепте биринчи эле жолу болуп аткан жок. Биз дайыма ушундай сынактарга активдүү катышабыз. Биринчи орунда Токтосунов Баяман 11 класстын окуучусу биринчи орунду багындырса, экинчи орунду Муслим багындырып отурат. Андан калган 20 окуучубуз бардыгы сертификаттарга ээ болуп, жакшынакай сыйлыктарга ээ болуп отурат. Мигрант аял өнүгү түркүгү долбоорунун алкагында окуучулардын билим деңгээлин көтөрүү жана алардын креативдүү ой жүгүртүүсү үчүн сүрөт тартуу, дил баян жана тегерек столдор тез-тез уюштурулуп турат. Коомчулукту тынчтык жолу менен өнүктүрүүдө миграцияга душар болгон аялдардын жана кыздардын укуктарын, мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү максатындагы мектептин долбоорлорун ишке ашырууда материалдык жардамдар да көрсөтүлүп келет. Окуучулардын билим деңгээлин, ой өрүшүн, креативдүү ой жүгүртүүсүн мындай камсыздоо багытында окуучуларга мындай жакшы билим сапатын, билим деңгээлин көтөрүү максатында ушул мигрант аял өнүгүү түркүгү долбоорунун негизинде эсселер, сүрөт конкурстары, тегерек столдор жана башка байма-бай сурамжылоо иштери жүрүп жатат. Бүгүнкү күндөгү энелерди тартуу максатында, жалпы эле окуучуларды тартуу максатында долбоорлорду мугалимдер иштеп чыгышты. Аталган мектепте 923 окуучу билим алса, 56 мугалим сабак берет. Мектептеги окуучулар мындай уюштурулган сынактарда жана олимпиадаларда дайыма алдыңкы орундарды багындырып келет. Ошол жерден ссылканы басабыз, барыбыз кана баскылар. Исхак Туратбеков, Самат Сайдамат уулу, Ош ТВ. Соңку сааттарга алынган маалыматтардын топтому мына ушулардан турду. Ошол жана башка кабарлар тууралуу Ош ТВ чекит кейде сайты жана YouTube каналы аркылуу таанышып билсеңиздер болот. Амандыкта туруңуздар.